Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Издешкен, издеше турган досторду көбөйткүлө», — деди. «Я Расулалла, издеше турган достор деген эмне?» — деп сахабалар сурашты эле, пайгамбар: «Кыяматта Аллах Таала эки достун бирин бейишке киргизип, мына, рахаттан десе, досу кирип туруп, өзүнүн досу жөнүндө кабар сурайт Аллах Тааладан: „Я Раб, менин досум бар, мен аны менен чогуу киришим керек“. Аллах Таала тикте сыдырып: „Сура“. „Я Раб, мен бейиштин ичинде өзүмдүн досумду таба албайм, анткени бейиш аябай чоң“. Аллах Таала тозокту айнек кылып көрсөтүп: „Кара, тозоктон барбы?“ — десе, досу тозокто жаткан болот. „Я Раб, бул менин досум да“. Аллах Таала айтып жатат: «Тозокко түшүп калган досуңду тартып чыгарып, бейишке киргизип алууга сага мүмкүнчүлүк бердим», — дейт. Ошондо ал досун чыгарып, мүрөк суусуна жуунтуп, анан бейишке жетелеп кирип кетет. Издешкен достор дегени — бейиштен таппай калсаң, тозоктон болсо дагы издеп, баягы бейишке киргизип ала турган достор керек бизге.